Birinci deştindagı büt plus suusun var degen. Aygül Abdıbeçeyeva Narı şaharının Gardok aymagındagı 97A үйүнүн жашоочусу. Ал бул көп кабаттуу үйдө 30 жылдан бери жашайт. Каарманды түшөткөн көйгөй көп кабаттуу үйлөрдүн жер төлөсү учурда эскилиги жеткен. Бул суу түтүктөрү жарылып, ар кайсы жеринен суу тамчылап келет. 2 күндөн биринде Нарын суу канал ишканасынын кызматкерлерин чакырып, убактылуу оңдотконго аргасыз. Биздин подвалдар оңолбой келет да. Сайыз көстө калып калган, ошо боюнча эч ким көңүл бурбайт чындачы. Анан бир эки киши эле алып чыгабыз. Кел акча чогултуп бергиле. Менчик септегенде бул деген менчик өтүп кеткен да. Менчик өткөндөн кийин өзүбүз подвалдагы турбаларды пластоныкын өзүбүз алып чечене кылышыбыз керек экен. А сыртка чечениени гана тиги водоканал милетин алат экен. Анан биз кээде ушу өзүбүз турбаларды алып акча чогултканга туура келет. Ошондо кээ бир кошуналар туура түшүнбөйт. Себеп дегенде биз водоканалар өздөрү бүтүрүш керек дейт. Түшүнүшпөйт да. Ошон үчүн түшүндүрүү иштерин көбүрөөк жүргүзүш керек деп ойлойм. Ушу тапта суук түшкүчө бардык тармак кыш камылгасын көрүүдө. Алардын катарында Нарын суу канал ишканасынын кызматкерлери дагы бар. Алар көп кабаттуу үйлөрдүн кудуктарын тазалап жана жер төлөөлөрдү кыдырып, жашоочуларга түшүндүрүү иштерин жүргүзүшүдө. Төрт жерге аварийный вентил коюлат. Биринчи люктүн ичине, анан подвалдын кире беришине, стаякка, биринчи стаякка, анан ар бир үйгө. Төрт жерде абардым. Ошо кээ бир жер ошо төртөө тең иштебеген учурлар болот. Ар кандай ситуация болот. Эми кышында баат тоңло сууну сыртты жаба албай калабыз. Тоңуп калат деген коркунуч бар да. Ошондо төртөө тең кармабаган вентилдер болуп калат да. Айлалары кетип ошо ошондой кайталанбаш үчүн, ошондой ситуация кайталанбаш үчүн ошо азыр рейд сыяктуу обход жүргүзүп карап жүрөбүз. Нары шаарында саркынды суу түтүктөрү жалпы 40 километрди түзөт. Булар 1960 жылдардан бери бир дагы жолу алмаштырылбагандыктан эскилиги жетип учурда толугу менен алмаштыруу алдында турат. Мындан сырткары быйылкы кыш айларында тыгынга учурбоо үчүн суу резервуарлары жуулуп тазаланууда. Буюрса баягы бул биздинки азыркы учурда таза суу тармагынын ушул турбалар жогоруда айтылып кеткендей 60 жылдардан баштап салынып баштаган. Булар ошо кезде стальной металлический трубалар менен салынган толугу менен. Анан азыркы учурда алар өзүнүн кызматын кылып бүтүп, ошолордон азыр утечкалар көп болуп атат да, жарылуулар. Анан эми алардын баарын алмаштырып келатабыз. Бул Европа өнүктүрүү банкынын негизинде бул сиздер көрүп кеткен Шералиев көчөсүнө толугу менен жаңыртылды. Ошондой эле баягы эски калып калган трубаларды дагы бир жаңыртуу иштери жүрүп жатат. Буюрса бул кышка эми болбой эле койсун, андай чоң авариялар, бирок ишкана даяр. Маалымат иретинде айтсак, Нарын суу каналы ишканасында жалпы 10 миңден ашык абонент бар. Алардын 3 миңден ашыгы канализация тутумдарына кошулгандар, ал эми 4 миңдейи таза суу киргизилген. Баранасырова Жолдошбек Курманбеков, Нарын жаңылыктары.